Ошо жер-жерлерге барып, ар бир райондо жарандар тарабынан көтөрүлгөн көйгөйлөр бири-бирине окшош. Эл этелин түйшөлткөн баягы эле жол, таза суу, мектеп жана балабакча жетишсиздиги сыяктуу социалдык маселелер. 8 айыл өкмөтү 100 миңден ашуун калкы бар Алабука районунда калкты турак жай менен камсыздоо үчүн тамсалганга жер ажыратуу көйгөй курч. Жергиликтүү тургундардын айтымында райондо техникалык кызмат көрсөтүү жетишсиз жана кымбат. Мындан улам айыл чарбасындагы миңдеген гектар жерлер пайдаланылбай калууда. Жерди трансформация кылуу боюнча ан элге участок берүү. Мен 15 жылдан бери айыл өкмөткө барам, участок сурап. Бирок аким билбейт, айыл өкмөт билбейт. Президенттин өкүлү да келгенде айтканбыз, чечебиз деген чечилбей атат ушул нерсе. Өрктай өкмөтүндө мектеп 58-жылы салынган. 58-жылы. Ушудан бери туруп Yesap degen bizde yok. Yeri kalıp getu atır. Buna ortak ben tümele kalıp atır. Jangır jağan yerde orup gelu atır. Aca döndörde etler ve atır. Uçuğa servis kılıp etse kıştı trakiller de ap gelip. Bir çocuk bir inciner olsa bir gün alıkızı arzandan. Mümkündü ayel çarba teknikasına en arzan kredit. Allah. Na urmattu zamakim. Мына сизге түздөн түз тапшырма. Бир ай, эки айбы, срок эки ай деп коюлуп, мына сиздер ушул 6%дан айыл чарба техника лизингке албай атасыздар. Мен статистиканы карасам, Алабука району өтө техника боюнча начар алуу боюнча. Ушул боюнча айыл өкмөттөр менен тыгыз байланышта иштеп, ушул техникаларды алла. Жолугушууда аймактын тургундары бюджети чоң, бирок жасалган иштерден алгылыктуу жылыш жок болуп жаткан айыл өкмөттөр тууралуу маселе көтөрүштү. Көкташ айыл аймагында социалдык курулуштар башталып аягына чыкпай келет. Тендерден уткан ишкананын ишмердүүлүгү боюнча укук коргоо органдарына өткөрүлгөнү менен жыйынтык жок. Ушул айыл өкмөттө Имран Али деген фирма 7,600,000 айыл өкмөт которуп берген жолго 2 км 50 м жолго. 2 миллиондай расход кылгандан калган акча жок ошол боюнча. Эч бир Алабка райондук прокуратурасы тарабынан жыйынтык чыккан жок. Областтык прокуратурадан Алабка райондук ички иштер бөлүмүнө тергөөдө өткүзүп берген. Бирок эч бир жыйынтык жок. Тендерден утуп, бирок жумуш өз деңгээлинде ишке ашпаган фактылар көп. Райондогу борбордук эс алуу паркын реконструкциялоо боюнча кемчиликтер болгондуктан Алабука айылдык кеңеш тарабынан тиешелүү укук коргоо органдарына кайрылуу болгон. Кылмыш иши козголуп, соттук чечимдер чыгарылган. Айылдык кеңештин депутаты укуктук жактан адилеттүү баа берилбей жатат дейт. Ал ишти прокуратурага көзөмөлгө алып берүүнү өтүндү. Курмакул Токтор Алиевич, бул жерде жарандардын жеке кызмат адамдарынын аракети жөн эле соттолуучу койнуп атат. Себеп дегенде 3-4 жылдан кийин кылмыштын эскерүүлүгү өтүп сотко келгенде ал кылмыш жөнүнөн бошотулат. Андыктан мен сурамак элем именно ошо тынчтык Шерматов тынчтыктын кылмышын өз көзөмөлүңүзгө алып туруп бул боюнча контроль кылып бериңиздер. Мына өкмөт чанталаш иште бюджетти толтуруп курулуштарын баштап атса аны сапатсыз куруп кийинки жылы ал каражаттар жокко чыгат. Мына бул боюнча дагы катуу күрөш жүрөт. Ошондо мына бир канча подрядчыларга айтып атасыздар, курулуштун сапаттары айтып атасыздар. Мунун бардыгына ирети менен баа берилет. Мындан ары баягы тендерден утуп алып, эптеп салып, каражатты ыйгарып кетем деген көпкө узабайт. Эгер ошондой ниет болсо, ал сөзсүз түрдө жазасын алат. Бул боюнча мына жумуш боюнча биз көрсөтүп атабыз. Алабука районунда тоокен байлыктарын казуу боюнча 40 лицензия берилген. Прокуратура тарабынан 2020 жылдан бери жүргүзүлгөн текшерүүнүн жыйынтыгы менен 8 кылмыш иши козголгон. Жолугушууда тоокен тармагындагы компаниялардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөнү күчөтүү жагы менен катар жарандар тарабынан укук коргоо кызматкерлеринин кесипкөйлүгүн арттыруу талабы айтылды. Көп нерсени бизден талап кылып атасыздар. Прокуратура кызматкерлери чечсин деп. Биз албетте чечебиз. Ошо чечүү үчүн сиздерге бүгүн келип отурабыз. Мына кимде каалаган болсо суроону бердиңиздер. Биз чечүүнү мына аткаруу бийлиги кабинет министрлеринин төрагасы менен бирге укук коргоо органдары чечүү аракеттерин кылабыз. Эл менен болгон жолугушуудан кийин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев менен ички иштер министри Улан Ниязбеков райондук милиция бөлүмүнө барды. Өздүк курам менен жолугуп пикир алышкан Төрөбаев райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси жасаган иш аракетти үлгү катары баалады. Аз убакыттын ичинде имаратты заманбап кылып өзгөртүп, элге жана кызматкерлерге шарттар түзүлгөн. Ушу Алабука районунун жашоочуларына, элдерине атууларды, жарандарды кабыл алуу атайын бөлмөсүн ачтык. Андан тышкары бирдиктүү терезе программасында санарип
bağıtında açıldı. Bizdin hurmattu prezidentimiz Sadır Nurhojoyevich Japarov bizge ушундай тапшырма койгон. Ар бир айылдык бөлүмчөдөн баштап, ички иштер бөлүмдөн, райондордун бардыгын бүгүнкү күндө ушундай заманбап санарип багытында дагы көп эмелер жасап атабыз. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен биргеликте райондун 30дан ашуун жерине видео байкоочу камера коюлган. Ал видео камералар ички иштер министринин борбордук базасына туташтырылып көзөмөлдө болот. 8 айыл өкмөттөн турган Алабука районунда бүгүнкү күндө 100 миңден ашуун калк жашайт. Osman Ulam Sadır oğlu, Almas Sataarov, Alatoo 24, Jalalabad.